Туугандар, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Анар микрорайонунда жайгашкан мына ушундай беш этаждуу кирпичный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул Анардагы Абдыкадыров Кең көчөсү. Могул жакта болсо Миллион маркети бар, билесиздер. Миллион маркеттин эле тушунда мына беш этаждуу домду көрө аласыздар, кирпичный дом. Бул домдо эмес квартирабыз, бул Анар 15А. Могул жака кирсеңиздер, Анар 15Б. Бул деле беш этаж, бул деле кирпич, бул деле жаңы салынган. Квартирабыз ушул домдун экинчи, а жок, төртүнчү этажында. Барсаңыздар, көргөзүп берем. Достор, домдун алдына дагы келип калдым. Домдун алды өтө бир сонун, өтө кооз экен. Мына стяжка десеңиз, стяжка. Квартирабыз могул подъездде, төртүнчү этажда болуп калат. Дом өзү беш этаждуу, сатылуучу квартира төртүнчү этажда. Эшиктери дагы чип менен. Анан дагы бир информация бере кетейин. Сатыла турган квартиранын парковочный местосу дагы бар экен. Мына ушул парковочный место дагы кошо сатыкка чыгып атат, 3000 доллар кеми бар. Достор, төртүнчү этажга дагы чыгып келдим. Подъезддери таза, жууп тазалап турушат экен акча чогултупчу. Чыкканыңыздарда төртүнчү этажда мына оң тарапта ушул квартира сатылат. Достор, квартирага келип калдым. Эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Төртүнчү этажда жайгашкан. Эки бөлмө, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Техпаспорту бар, коммуникация баардыгы центральный. Жаңы дизайнерский ремонт болгон. Ремонттон кийин биринчи хозяин болосуздар, эч ким жашай элек. Кухня, зал, спальный и санузелдер отдельно. Кире бериштери мына кафель. Колдон келишинче ремонтун жаркыратып коюптур. Менимче, алган адам утулбайт. Бул конок бөлмө. Занавескаларды жакшынакай илген, паровой батарейкалардын узундары коюлган. Күнгөй бет. Азыр саат 4, 4:30 болуп калды адашпасам. Күн вообще сонун тийип турган кези. Ремонтуна сөз жок. Биринчи комната болуп атат. Жакшы. Так, жакшы квартира экен, бирок мындай таза. Этажы деле жакшы, төрт да, эмне өзү беш этаждуу дом. Бул биринчи комната. Батарейкалар коюлган, айнектерди ачып коюптур. Анан наркы бетте милициякана көрүнүп атат. Занавескадан көрүнөт экен ба милициякана. Тынч болот да, заточу тынч болот. Так, спальныйды көргөздүм, эми кухняга өтөйлү. Так, гарнитурлар дагы жакшынакайлары жасалган, сиздердин вкусуңуздарга ылайыкталыныптыр. Атайын ушу сиздерге ушундай жакса керек деп аппагын койдуруптур гарнитурлардычы. Мына ламинат, мындай катты катты чуркасаң деле эч нерсе болбойт да, кыйч кыйч деген үндөр жок. Негизи кирүүчү эшик бул жак. Шкаф жасалган, ал жерде күзгүсү бар экен. Эми жеңелерибиз жасанып, өздөрүн карап жүрүш керек, билесиздер. Так, мына батарейкалар, ванна, аристон, баардыгы жайында экен. Так, жакшы. Көрдүңүздөрбү, зыңк да. Бул жака бут кийим тизип, кийим иле турган шкафтары бар экен. Бул жак күзгүсү дегендей. Жакшы, жаңы ремонт, достор. Ремонт кылганда азыр ошончо акча кетет, түшүнгөн адамдар түшүнсө керек. Ээсинин номери жана баасы экранда жазылып турат. Аракетти кылып, ишти кылыңыздар, алыңыздар, досторум. Квадрат метрин айттымбы? Экранга жазып коем квадрат метрин, баасын дагы жазып коем, ээсинин номерин дагы жазып коем. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.